Мына ушул биз эс алган жер. Азыр эртең менен, күн жаңы эле чыккан маалы, ошондуктан азыр адамдар жок. Наркы турган Кызыл деңиз экен. Бери жээгинде кичине бассейндер бар. Бул бассейндер азыр декабрь айы, кыш болгондуктан, суусу ысытылып турат экен. А бул жагы болсо ошол биз келген отелдин ээлеген жери. Эки бети толтура мындай бир этаждуу, эки этаждуу коттедждер экен. Биз турган коттедждер мындай вид на море деген, бир аз кымбатыраак экен, бирок ошондой айнегиңен деңизди көрүп турат экенсиң. Ошол биз дайыма келип, үч маал тамак жечү ресторан экен. Мына азыр кирип кетип атам. Азыр сиздерге эртең мененки тамагы кандай болот, ошолорду көрсөтүп берем. Бул ички көрүнүшү, мынакей. Таза, сонун. Азыр мына нандан баштап берейин сиздерге. Мына нандын түрү бар, каалаганча алып жей бересиң, свежий. Алып, моундай болгон бош тарелкаларга салып барып туруп жей бересиң. Бул жерде бутерброд жасап берет окшойт да. Мындай кылып, мына салаттарга кошулчу майлар, мынакей салаттын түрлөрү, кайсы бирин алышын билбей каласың. Мынакей каалаганын тандап, мынакей сырлардын, колбасанын түрү, мынакей салаттын ар түрдүү, каалаганын тандап алып жей бересиздер. Бул жакта эртең менен болгондуктан мындай кашаларды даярдап коюптур, жеңил жеңил тамактарды каалагандай кылып алып жей бересиңер. Өзүңөр канча керек болсо, ошончо алып жей бересиңер, баардыгы бекер. Все включено деген ушул экен, эч кандай мындай чектөө жок, каалашынча алып жей бересиң. Мынакей лимон бар, кааласаңыздар. Айрандын ар түрдүү, ар нерсе кошулгандары. Ал жерде свежий Смешанный фруктылар бар экен: жүзүм, ананас. Бул дыня дейт, азыр сурадык, дыня экен. Анан бул красный эме экен. Бул жакта болсо чай, сок даярдап берет, айтканыңызга жараша. Отуруп алып жей бересиздер. Ушунда эмне деген саякат эле мына? Биз азыр жолго чыктык. У нас еще, уважаемый, один кетип отель, атабыз. Еще один отель, и потом сразу нам ехать 20 минут до яхты. А, до яхты 20 минут, да? Да. Мынакей Шарм эл Шейх шаарынын жолдору, эки жагын көрүңүздөр, жолдору сонун. Яхта круизге салат. Бир жактуу. Бисмилла. Ортосунда Мынакей бизде бөлүк бар, бул жагы неме? Бүгүнкү программада яхта круиз деп коет. Да. Красное море. Да, первый, уважаемый, пожалуйста. Сима, Азыр яхтага азыр да бир отелден бир эки клиент алып тургандан кийин. Бүгүнкү тур немебиз яхта. Дельфиндерди, Красное моредеги яхта, ошентип анан кийин бүгүн кечке чейин ошол жакта эс алмай. Азыр бизди мына яхтага түшүрүп, деңизге чыгарып, саякаттатып келем деп алып келишти. Мына адамдарды топтоп алып туруп, ушундай кылып туруп баардыгыбызды ойнотуп келет экен. Мынакей өзүңөр көрүп турасыңар, мына яхтада мына балдар бизди ээрчитип алып жүрөт экен, орусча билет экен булар. Мына деңиздеги суу тунук экен, тунук, сонун болуп турат, карагыла. Бул жерде толтура яхталар бар экен. Бизден бөлөк дагы келген группаларды ушинтип ар түрдүү яхталарга салып туруп, айландырып ойнотуп келет экен. Мынакей карагыла, элдердин көпчүлүгү. Азыр мына деңизге чыгабыз. Деңиздин тунуктугун айткыла, мына туптунук, түбү кадимкидей көрүнүп турат, таптаза экен суусу. Түшө турган яхта ушул экен. Бизде мынау Абдурахман дейт, мына бала бизди ээрчитип жүрөт, ушул түшүндүрөт экен. Ушинтип элдин баардыгын топтоп алып, ушул жерден яхта менен ойнотуп келет. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде толтура катерлер бар экен, эл да көп. Ушул жерге топтоп, жыйнап алып туруп, группа группа кылып туруп, анан кийин айдап кетет экен. Мурда көлдө жүргөндө мындай чайкалбайчу эле, бул жерде ары бери чайкалып турат экен катер, башыңды оорутуп коет экен. Деңизде тургандыктан ошондой окшойт, билбейм, мүмкүн. Мурда көлдө жүргөндө мындай катерге түшсөң, чайкалбачу эле, бул жерде чайкалып турат. Мына өзүңөр көрүп турасыңар, толтура катерлер бар экен. Катер жылды, жылып кетип атабыз. Мына суунун тунуктугун айт, таптаза, кристально чистый вода деген ушул экен да. Түбү көрүнүп турат, түндө балыктар да көрүнүп турат. Мынекей, биздин группа анча көп эмес экен, бир где-то 30га жетпеген адам болуп чыгып атабыз. Капитан Усама, доброе утро. Түшүндүк, түшүндүрүп берип атышат. Капитан Усама. Доброе утро, ребята. Спасибо вам. Еще с нами, конечно, два инструктора профессионального плавания. Мынекей, биздин катер жүрүп кетип атат. Мынекей, толтура бирок катерлер да бар. Бул биздин катерди башкарган капитан экен. Ассаламу алейкум. السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ Альхамдулилля. الحمد لله. Анакей, көрдүңөрбү, суу туптунук, көк, сонун. Ушинтип Кызыл деңизде сүзүп кетип атабыз. Элдер отурат. Мына биздин группада көп деле адам жок, аз эле. Биздин группадагылар аз эле адамдар. Бүт эмне кылыш керек, жол жоболорун бүт баардыгын бизге айтып берди. Бул инструктор азыр бизге сууга кантип чөмүлүштүн, баягы тереңге, ошол жолдорун, ошол алдында турган аппаратты кантип колдонуштарды бүт бизге түшүндүрүп атат. Одно черные, это наши. Абрахман. Сага жагат. Да. Аты жагат ата. А вы будете?